Мына могу Гагарина менен күн батыш тарапты көздөй баратып, жанагы Садырбаев көчөсү бар го, мурунку бак, ошол жерде солго болобу, кайрылган же болбойбу деген суроого байкап көрөйүн деп атам. Остановка менен бөлүп калыптыр болчу эле. Мына, мисалы үчүн, светофорго келдик да, бул жакта жол белгилери турат, көрдүңөрбү? Түз, анан солго бурула турган болсоңор, мына могу жакта круговойду айланып өтөсүңөр деп. А мурун ушундай болгондо деле буга карабай эле боло берчү. Себеп дегенде, могул жерде, могу отрезокто өткөндөн кийин тетип жерде белги жок болчу. Азыр көрдүм, жол белги турат, азыр түз эле экен. Демек, силер в любом случае бул жактан бияка кирип, анан жогору буруласыңар да. А эгерде жана ортосундагы турган знак турду го, жана эле тоголокчу 411, мурун жок болчу, ошол кезде боло берчү да негизичи. И мындайынан деле бурулса болот эле солго, могу кольцо аркылуу деле же ошол жактан эле Бакыр эле, ой, Гагаринадан эле бака бурулуп кетсе болчу да. Азыр ортодо жол белгилери турат, азыркы учурда болбойт. Азыркы учурда вот азыр мен кайрылгандай кайрыласыңар.